Оппозициядан президенттикке бирдиктүү бир талапкер чыгышы керек. Бишкекте коомдук саясий ишмерлер, саясатчылар, президенттикке аттанып жаткандар тегерек столдун үстүндө жолугушуп, мамлекет, саясат, жоопкерчилик темасында талкуу жүргүзүштү. Мындан тышкары тегерек столдо учурдагы саясий кырдаал, камоолор, президенттин, парламенттин милдети тууралуу сөз болду. Тегерек столдо анын катышуучулары бүгүнкү өлкөдө болуп жаткан саясий кырдаалды, парламенттин алсыздыгын, алдыдагы шайлоолордун таза өтүшү үчүн кандай аракеттер көрүлүшү керек экендигин дагы талкуулашты. Алгач сөз алып сүйлөгөн мурдагы өкмөт башчысы Темир Сариев Кыргызстандын өнүгүшү үчүн күчтүү коомдук институттарды, күчтүү башкаруу системасын түзүү керек экендигин айтты. Мы сейчас сталкиваемся со многими проблемами. Например, следствием этого являются все политические скандалы, которые мы сегодня с вами видим. Текебаев, Солянова и ряд других общественных деятелей находятся под следствием. Часть народа считает, что они нарушили закон, а другая часть, что идет политическое преследование. Многие не верят в справедливость суда. Из-за того, что часть народа не верит в справедливость судов, выяснение отношений между политиками происходит не в судах, а на улицах и на страницах средств массовой информации. Это вносит раскол в общество, может вести к дестабилизации и непредсказуемым последствиям. Также обязательно надо отметить, что судебная реформа не может проходить без проведения реформы правоохранительных органов, милиции и прокуратуры. Реформа судебной и правоохранительной системы, на мой взгляд, одна из краеугольных задач. От этого зависит, насколько успешно у нас будет развиваться демократия. От этого также напрямую зависит, насколько успешно у нас будет развиваться наша экономика и наше будущее. Системадагы, судебный системадагы, исполнительный органы власти и законодательной ветви власти. Жоопкерчиликти эч ким сураган эмес, поэтому творится беззаконие. Да, мы все виноваты, мы допустили этого. Не надо искать причину. Же сырттан бирөөнү издебеш керек, мындай болуп атат. Мунун бардыгына биз ушул саясатчылар күнөөлүүбүз деп ойлойм. Ошон үчүн 2005 жылкы революцияда дагы бизде конституцияда көп нерсе жаккан эмес, экономиканын көп системалар жаккан эмес, судебный системаны да реформа кылабыз дедик. 2010 жылда ошону кайталадык. На самом деле никакого эффекта, результата нет. Ал эми Эльмира Ибраимова шайлоолорго көз салуу үчүн жарандык көзөмөлдү күчөтүүнү сунуш кылды. Но самые главные процессы сейчас происходят уже не на избирательных участках, а там, где находится центральный сервер. Тот, кто контролирует сервер, тот и контролирует результаты выборов. В настоящее время нет подтвержденной, независимой и признанной экспертизы относительно того, что предлагаемая электронная система голосования, сбора и обработки информации безопасна. Кто видел какой-нибудь информационный аудит или никто не видел? То есть мы не знаем, насколько система безопасна, то есть насколько исключена возможность вмешательства сторонних структур. Мы не знаем, насколько она надежна, то есть насколько хакеры не вмешаются в процесс и насколько исключены сбои системы. А мы видим, что сбои системы бывают и по 2, по 3, по 4 часа система висит. Насколько исключены ошибки информационной обработки и обобщения. Мы не знаем, насколько информационная система достоверна, насколько исключены возможности манипуляции данными со стороны оператора или пользователя системы. В свете этого видится целесообразным провести объективный и независимый, тут самое ключевое слово независимый, IT-аудит на предмет соответствия электронной системы вышеуказанным требованиям. Акыркы учурларда репрессиялык көрүнүштөр, массалык маалымат каражаттарына болгон басымдар күчөп жаткандыгын Асия Сасыкбаева көтөрдү. Используют репрессивные меры против оппонентов с помощью государственных структур. Давление на свободу слова мы все прекрасно знаем, насколько оно выросло, что мы даже ухудшились в международных статистических данных. Вопросы безопасности сегодня все еще стоят очень остро. У нас много нерешенных вопросов в этой сфере.
Международная политика у нас оставляет желать лучшего. Кадровая политика, скажем так, кадровая политика отсутствует, присутствует кадровая чехарда. Работа парламента слабая, на мой взгляд. Более того, мы замечаем, что парламент очень зависим от президента, президентской команды, от партии СДПК. И там в основном все, что происходит в стране, это идет решение через партию СДПК. И не всегда решения адекватны ситуации в стране и согласно Конституции и законам Кыргызской Республики. Өлкөдө азыркы түзүлгөн кырдаалга ар бир саясатчы жоопкерчиликтүү болуш керек. Андыктан бүгүнкү аянтча бардык саясий коомдук ишмерлердин оппозиция өкүлдөрүнүн башын бириктирген жай болушу шарт. Алдыдагы шайлоого бирдиктүү бир талапкер менен чыгуу керек деген ойлор да айтылды. И единственная тактика, которая может это нам позволить, это тактика выживания. Я считаю, что первой задачей независимых кандидатов, которые пойдут на президентские выборы, это как минимум до августа месяца выжить. Поскольку аресты, они еще не закончились. Нас ждут еще аресты, нас ждут еще политические скандалы. Я не удивлюсь, вот судя по тому, как работают наши спецслужбы во главе Сигизбаевым, да? Это же такие постоянно шоу такие политические происходят у нас. Я не удивлюсь, Темир Аргимбаевич, да? Если вдруг, например, какой-нибудь китайский бизнесмен приедет в Кыргызстан и даст пресс-конференцию и скажет: я вот Темир Аргимбаевичем разговаривал, и вот я предлагал ему деньги, давал. Понятно? Не дай бог, да? Не дай бог. Но то, как сегодня делаются политические скандалы и как производятся аресты, да, я уже ничему не удивляюсь. И единственное, я предложил бы независимым кандидатам, единственная тактика, которая должна быть сегодня, это создание общей политической площадки. Вторым шагом будет избрание единого кандидата. Но сейчас первая задача — это создание общей независимой политической площадки, где будут кандидаты собираться, договариваться о правилах игры, о критериях, которым должен обладать единый кандидат, о критериях договариваться, да? И потом уже к августу месяцу, чтобы это не был как бы фальстарт, вытаскивать единого кандидата. Тогда, я думаю, тактически и стратегически это будет верно. Котур ташы койнунда болгон саясатчылар эч качан биригишпейт дейт Адахан Мадумаров. Биз бириге алабызбы? Жок. Биз чындыкты айта алабызбы? Жок. Могул жерде катышып отурган массалык маалымат каражаттары чындыкты жазабы? Жок. КТР ушуну көрсөтөбү? Жок. Анан жооп сиздерге. Анан жөн эле бири-бирибизди сагынгандай болуп келип сүйлөшүп отуруп, умные слова говорить, да это уже осточертело, честно говоря. Сегодня мы так собрались только лишь для того, чтобы так посмотреть, и в таком формате собрались. Почему? Потому что мы не знали, кто это проводит. Эгер эле бир кишинин аты айтылган болгондо, ушул жердегинин жарымы жок болмок. Мына сиздерге диагноз. Мына саясий серепчилер. Силер чындыкты айтасыңарбы? Жок. Силер КТРден сүйлөйсүңөрбү? Ооба. Неге? Сүйлө деди. Силер сөзүңөргө жооп бересиңерби? Жок. Эмне үчүн? Себеп жоопкерсиздик. Жаштар бир нерсе жасайсыңарбы? Жок. Шайлоодо добошнарды сатасыңарбы? Ооба. Бир сунуш киргизесиңерби? Жок. Мына бул дагы бүгүнкү күндүн диагнозу. Баарыңар азыр биригип алып тепкилеп жатып каласыңарбы? Ооба. Неге? Себеп жакпады. Бүгүнкү диагноз ушундай. Саясий серепчиң болосуңбу, журналистиң болосуңбу, саясатчың болосуңбу, бардыгың айткан сөзүңө өзүң да ишенбейсиң. Бирикпейсиң. Зыңкылдатып мактап жүрүп Бакеевди көмдүңөр. Зыңкылдатып көтөрүп жүрүп Отунбаеваны соктуңар. Бүгүн да зыңкылдатып атасыңар. Ар бири төлөнгөн акча менен мактоону мактай берет, журналисттериң баш болуп, сокконду сого берет. Бул деңгээл бүгүн деградация болуп, мамлекеттик деңгээлге чейин түштү.
Башта bir-эки серепчи менен bir-эки журналистти жетелеп жүргөн болсо, жанакы ырчыларды жетелегендей кылам. Бүгүнкү күндө ГКМБ менен МВДни жетелеп жүрөт бийлик. Бир нерсе болдуңбу, сага иш ашабыз. Сен эсиңде болсун. Сен ойлонуп сүйлө, байкап сүйлө дегендей жыйынтык. Эгерде каттуураак айтсам, урматтуу замандаштар, мени кечирип койгула. Бүгүн ушул диагнозду коймоюнча биз оңолбойбуз. Мына жерде канчалык биригели деген менен ар бирибиздин ичибизде котур ташыбыз тырмап отурат. Калп дебегиле, ушунун баары чындык. Мына болочокто президент болобуз деп, талапкер болобуз деген азаматтар бир төгөрөк столго бириге алабы? Мен сиздерге ачык айтайын, жок. Неге? Бириктирбейт. Неге? Бийлик менен кыйшаңдашып ойношот. Туруктуу позициясын кармабайт. Ал эми андан кийин сөз алган Жеңиш Молдокматов бир дагы саясатчы жоопкерчиликти өзүнө албай келгендиктен 25 жылдан бери мамлекетте бирдиктүү иш жүрбөй жаткандыгын сындады. Айтор Адахан Кемсанбаевдин сөзүнөн кийин тек гана туруп басып бергим келет экен, бирок ошондой эле учурда дагы бир ойго келди. Адахан Кемсанбаевдин жок деп сөзүнөн кийин ушу жерде өмүрөкчү жоктугу байкалып атат да. Себеби ал киши жок деп айтчу эмес, жокту бар кылган адамдын бири эле да. Экинчи, мен дагы бир ушу ойго келди. Ушу жок жана бар деген сөздөн кийин 25 жылда эмне үчүн биздин олуттуу беделдүү саясатчылар 25 жыл бириге албай келген. Көрсө колтуктагы котур ташты бири-биринен аңдып атып, шек саноонун негизинде бириге алган эмес окшойт дегенде менде бир ой пайда болду. Себеби мен азыр дагы бир жыйынтыкка келип атам. Ушу 25 жылда бир олуттуу бир мамлекеттүүлүк жана жазылып тургандай саясат жана жоопкерчилик деген идея болгон эмес окшойт. Ошо негизинде биригүү болгон эмес экен. Эми мен конкреттүү сунуштарым бар эле, ошонун алдында бир эки сөз айткым келет. Мени бүгүн ушу өкүндүргөн жана кубандырган эки нерсе болуп атат. Өкүндүргөнү 2005 жылы, 2010 жылдары курултайлар, форумдар, тегерек стөлдөр, ушуга окшогон көп жыйындар өтүп келген. Баймабай өтүп келген, айтор ушу залда отургандардын катышы менен конституциялар, шайлоого тийиштүү мыйзамдар, нормативдүү актылар, босоголор, кандай гана нерселер кабыл алынган жок. Жыйынтыгында биз ушу жерде жамандап аткан 25 жылдан бери кадырына жана баркына келе албай аткан өкмөт, парламент жана президенттерди шайлап келдик. Мына бул мени өкүндүргөнү. Ал эми кубандырганы орчундуу учурда олуттуу маселени талкуулап, белдүү жана беделдүү саясатчылар, президенттик шайлоого катыша турган талапкерлер жана өкүлдөрү тегерек стөлдө бирге отуруп, чоң маселени талкуулап аткандагысы бул мени кубандырганы. Иш-чарага көз салып жаткан жарандык активисттер дагы бардык саясий коомдук ишмерлерди өлкөнүн келечеги үчүн биригүүгө чакырышты. Адахан Кемсанбаевич озвучил, почему до сих пор мы находимся в этом хаосе, в этой стагнации, и власть творит эту вакханалию. Потому что у всех политиков есть, кыргызча айтканда, котурташ. Котурташыбыз койнубузда бар, биз келебиз, эркекче кол алышабыз, ар кандай меморандумдарга кол коебуз, анан тандемдерди курабыз, тандемдерибиз мандем болот и всякое такое. Мы поняли, в чем причина. Теперь, что нужно для этого? Для того, чтобы говорить, как Адахан Кемсанбаевич коротко, четко и лаконично сказал «жок», теги «жок», был «жок». Кыргызда жакшы сөз бар. Жоктун арты жок. Жок болуу эмне? Афганистандын кейпин кийип отуруп калалыбы? Могу жерде мондай аттуу баштуу 25 жылдан бери саясатта жүгүрүп жүрүп, саамайлары күмүш болуп калган биздин саясатчылар отурат. Саясатчы бул эмне? Политик. Кто это? Это человек, владеющий искусством компромисса. И есть гражданский сектор. Это мы, простые граждане, когда все политические партии перед выборами любят апеллировать народом и электоратом. Мы есть. По одному вас дробят, по одному вас уничтожают. За 25 лет саамайыңар бекер агарган жок. Далай нерсени көрдүңөр. И Ахматбек Келдибекович то, что сказал, что сейчас происходит, и мы в этом виноваты. Это дорогого стоит, это покаяние. У вас есть возможность остаться в истории Кыргызстана. Мы, гражданские общества, мы смотрим на вас.
Объединяйтесь во имя наших детей. Объединяйтесь во имя простых граждан Кыргызстана. Хватит Котурташты коюнда кармап. Адахан Кимсанбаевич, сиз абдан сыйлуу, Кыргыз элине белгилүү, белсендүү, кыйын саясатчылардын бирисиз. Начните, пожалуйста, с себя. Котурташты биринчи чыгарып туруп, тегереңизге топтоңуз адамдарды. Могу площадка бүгүн деген менин оюмда, менин сезимимде, жана менин балдарыма айтыла турган сөздүн эң нуктуулугу болуш керек. Объединились сильные политики Кыргызстана. Нет Афганистану. Вот Аликбек Джакшенкулович точно сказал, вызовы внешние очень много, которые хотят с нами поиграть. Мы что, аборигены и марионетки? До каких пор Котурташыбызды коюнда кармап алып туруп, анан монтип ойноп жүрөбүз. Ойноп атып өлкөнү жоготосуңар. Тегерек столдун катышуучуларына 7 пункттан турган билдирүү таркатылган. Анда президенттик шайлоо алдында мыйзамдуулукту, туруктуулукту сактоо, таза саясий атаандаштык сыяктуу маселелер камтылган. Талкуунун жүрүшүндө ага алымча кошумчаларды киргизүү сунушталды. Иззат Шугралиева, Бекжан Камзаев, Сентябрь.